Кыргыз эли эжелтеден көчмөн калк болгондуктан Орхон Энесайдан тартып Каспий деңизине, атүгүл Европанын батышына дейре созулган аймакта күн кечирип келгени тарыхтан маалым. Ал эми эрегелеш Өзбекстанда негизинен Фергана өрөөнүндө жана Ташкент, Жизак облустарында расмий маалыматтар боюнча 300 миңге чамалаш кыргыздар жашоо тиричилигин өткөрүп келе жатышат. Биз туугандардан кабар алганы Жизактын Замын районунда болуп кайттык. Фергана өрөөнүндө аймакты ээлеген Казакстан жана Тажикстан республикалары менен чектешкен айтылуу Сыр дарыянын сол жээгиндеги Самаркандтын берки тарабындагы четки бул аймакта 1,5 миллиондон ашуун калк бар. Анда расмий булактарда 40 миңден ашуун кыргыздар жашап жатканы баса белгиленет. Биз барган Өзбекстандын азыркы президенти Шавкат Мирзиёевдин кичи мекени болгон Замын районунда тоо арасындагы кыштактарда 6 кыргыз мектеби жаш муундарга терең билим, татыктуу тарбия берип жатыр. Жалаң кыргыздар жашаган Талда айылындагы номер 44 мектепте 120 окуучуга 22 мугалим талыкпай билим өрөөнүн себишүүдө. Балдардын саны аз болсо да, орто мектеп ачып, жаңы имарат куруп берген бийлик башчыларына абдан ыраазы болдук. Ага эжейлердин айлык маяналары биздеги салыштырганда кыйла жогору. Базардагы азык-түлүктүн жана метан газынын наркы арзан экен. Мурда ушул мектепте иштеп кеткен. Мундагы тейит уруусунун санжырасын китеп кылып чыгарган досум Эшмурат Дүйшөбаев агай менен кыргыз жазма поэзиясынын баштоочу залкар акыны, педагог, саякатчы, ойчул инсан Молдонияз Эрназар уулунун 200 жылдык мааракесинин белгиленишине туш болдук. Улуттук кийимдерди тыкыйта кийинишкен кыздар жана балдар акындын санаттарынан окушуп, манас айтышып, кыргызча ыр бийлерди жогорку деңгээлде аткарышканын баамдап, төбөбүз көккө жетти. Алар сабактарында мыкты окушуп, областтык олимпиадаларда алдыңкы орундарды ээлеп жүрүшүптүр. Бишкектен ала барган кыргызча китептерибизди, гезиттерибизди мектептин китепканасына тартууладык. Анда ушул чыгармаларда адамдардын турмушу жана тирчилигини, өзүнүн кайгысы жана арманы сыяктуу каралайт. Анда адамдардын арманын өзүнүн арманы сыяктуу элестетип, ушундай даражада күчтүү жазган акын болуп эсептелет. Баш алай жайлап жаз болсо, мал багып келсем дейт элем, сары жили кой жорго, саман тоору каража, саратан жемин үзбөстөн ат багып минсем дейт элем. Бул арманым дагы бар деп, ушундай даража адамдардын арманын өзүнүн арманы сыяктуу элестетип, күчтүү даражада жазган акын болуп эсептелет. Сөрөзүнө бүткөндөй, кыймыл баса түшкөлбөй, асты калың кара жер. Ошондон каралап түшкөндөй, көктөн түшө калгандай, көк жол манас батырың. Көккө күчтүү аркандай, сылтын манас батырың. Сыркы күчтүү аркандай, баргым десе кайманбай, батырың манас ажалга басырып тике баргандай. Бул устаз Кыргызстанда кыргыз элдеги эң алгачкы агартуучу мугалим Молдонияз Эрназар уулунун 200 жылдык юбилейинин арапаста ушунча бир жакшы иш-чараларды уюштуруп, мондай сонун стендтер даярдап, жакшы номерлерди көрсөткөн ушу кылган ишиңиздерге аябай ыраазы болуп отурабыз. Жизак областы Замын районундагы 44-мектепте мен азыркы күндөгү сиздерге берген айрым нерселерди салыштырып кетмекчимин. Биздин Өзбекстаныбызда көпчүлүгүңүздөргө белгилүү Абдулла Алани деген алгачкы мурасчыбыз бар. Куду ушундай кыргыз элиде алгачкы мурасчыларыбыздын бири Молда Ниязыбыздын бүгүн кечесинде отурупбуз. 200 жылдык мааракесинде отурабыз. Ana şu merakebizge kelgen aziz meymandarımız, Kırgız elinin yazıcısı, jurnalisti Adılcan Cacanov katışıp жатат. Özümüzün mektepten bir neçe yıl işlep, biz menen birge жүргөн,
Köpçülük kıyın işlerde maslahat taşıp yürüyen ağaylarımız gelip oturgandan ayabay konuştum. Mana bu kişiler toyga kurup albastıgın özlerinin kitetlerine koydular. Buradaki en jatkan Mırzaçöl, Türkistan toğusunun etegindegi Tötiken, Şıralcın, Ölüngçöp jana tulang baskan Tuzduu çölköm бүгүn жашыл оазиске айланып, кошуналарда алга илгерилөө bir топ дуруш тура. Ташкент, Самарканд, Термес автожолунун боюндагы айыл кыштактарды көрүп кубанычка батасың. Özbekistan Respublikasında özgöçe maaniге ээ болгон замын мамлекеттик токой чарбасындагы иштерди көрүп, биздин токойчулар ушундай катаал шартта албан ийгиликтерди жаратып, илимий иштерди тынымсыз жүргүзүп жатышкан кесиптештеринен тажрыйба алып келишсе болот экен деп калдым. Анткени шагыл таштуу жан боорлорго, суусу жок кайракы адырларга, чубалжыган автомобиль жолдорунун бойлоруна арча, кут тарагы, бадам, мисте баштаган түркүн бадалдарды мээнет менен өстүрүшүп, экологияны сактоого жетишип жатышканы менен алыскы мамлекеттерден бери келишип таанышып, үйрөнүп жатышкандардын аягы үзүлбөйт экен. Биздин умумий майданыбыз 64.000 гектар жайдан майдан ташкыл кылат. Жалпысынан 26.910 гектар аянттелеген токой тилкелерине жыл сайын 25-30 гектар кайракы аянттарга суу чыгарылып, жаш көчөттөр тигилет. Алардын басымдуу бөлүгү көктөп, айлана чөйрөгө оң таасирин тийгизет. Мындай демилгелүү жумуштарда кыргыз агайындар эмгекчилигин көрсөтүшүүдө. Алар жамаатыбызга тиешелүү коомдук малды жакшы асырашып, токойчуларды эт, сүт жана бал азыктары менен асыроодо мыкты иштеп келишет. Ал эми мистенин түшүмүн жыйноодо сезондук жумуштарга туу арасындагы кыргыздардан 30-40 адам тартылышып, белгиленген тапшырмаларды абийирдүүлүк менен аткарышууда. Деги эле бизде улуттар аралык мамилелер чыңдалып, кыз берип, кыз алышып, ар кандай майрамдарды, той тополорду шогуу өткөрүп, бекем чырмалышып калганбыз. Халкыбыздын чарба менен шугулданады. Орманды ожантырыш үчүн чарбачылык ожантырганбыз. Азыр биздин ош карамалыбыз бар. Арча, өзүбүздүн табий арчаларды жана илмий иштей кылып, ушу табий арчаларды өрчүтүш, көбөйтүш, замын орман кожалыгына зымаса катта жүк болуп жүктөлгөн. Мана шу келечекте шу табий арчаларды көбөйтүрүш мана шу 2023 жылдан каттык жолго коюлган. Замын районунун кайсы гана кыштагына же тоо арасындагы санаторий, эс алуу жайларына барбайлы, биздин меймандостук менен кучагын жая тосуп алышты. Алардагы жыл санап болуп жаткан алга илгерилөөлөрдү, экономикасынын өскөнүн, карапайым элдин жашоо турмушу жоорлап бара жатканын байкап, көңүлүбүз кушубак болду. Боордошторго барып үйрөнө турган бир топ жаңылыктар бар экен. Буюрса дагы сапарга чыгып, досторубуздун катарын арттырабыз го деген асыл ойдо калдык.